Мураскер уул. Бир адилеттүү хандын 3 уулу болот. Биринин артынан бири бой тиреп калган үчөөнүн кимисине хандык тактыны мурастайм деп журт башы көп ойлонот. Чечимди жалгыз кабыл алуу кыйын болгондуктан хан өзүнүн даанышманы менен кеңешип уулдарына тапшырма бермей болот да 3 уулун чакырат. Мен эми эл жер кыдырып 1-2 жылга кетейин деп жатам. Кетээримде силерге калтырчу тапшырмам бар. Мына бул 3 баштыкты бирден алгыла. Мындагы гүлдөрдүн уруктарын кимиңер менен келгичи эң жакшы сактай алсаңар, ошонуңарга хандык тактымды ыйгарам дейт хан. Ошентип эбегейсиз хандык аймактагы калктын жашоо турмушун ичинен байкайын деп журт башы жаздын алгачкы күндөрү сапар тартып жолго чыгып кетет. Ал эми өз-өзүнчө ордо күтүп жашаган уулдары тапшырманы кантип аткарсак деп өздөрүнчө ой толгошот. Улуусу бир аз акыл калчап туруп, уруктарды эч ким буза албас сандыкка катып, сыртынан оор кулпуну салып таштайт. Экинчи уулу: эгерде уруктарды катып салсам, булар чирип кетет. Андан көрө азыр сатып салып, атам келген учурда кайра мындан да мыкты уруктарды сатып алайын дейт. Үчүнчүлүү болсо тапкан акылына ичинен сүйүнүп, түз эле өзүнүн айдоо таласына барып көз чаптырат да эртеси анын четки тилкесин иштетүүгө салат. Өзүндөгү гүл уруктарын баарын эгиндей кылып семиз жерге тегиз эгип, ошол күндөн тартып кылдат сугарып баштайт. Арадан 2,5 жыл өткөндө хан өз ордосуна кайтат. Атасы алгач өз ордосунда тун уулу меймандайт. Сөз тапшырма маселесине келгенде уулу кооз чоң сандыктын кулпусун ачып, баягы баштыкты атасынын алдына коет. Оозун ачып уруктарды жерге төкчү дейт хан. Уулу уруктарды атасынын алдына төгүп алып өзү чочуп кетет. Бул эмне? Мен сага ушул уруктарды бердим беле? Деп капа болот атасы көгөрүп чирип кеткен уруктардын көзүн ала ачып. Уулу атасына актанып, бул дал ошол өзү берген уруктар экенин далилдей баштаганда, сен көрө катчыл экенсиң, тапшырманы аткара албадың, деп сөзүн кескин токтотот. Кийинки кезек экинчи уулуна келет. Ал да атасын меймандап, сый көргөзүп, андан соң жапжаң уруктарды зор мактаныч менен атасынын алдына төгөт. Булар баягы уруктар эмес, дейт атасы дароо. Сенин айлакерлигиң, амал-көлүгүң мыкты экен. Бирок, биринчиден, мындай мыктылыгыңды душманыңа эмес, өз атаңа колдонгонуң кечиримсиз. Экинчиден, айла-амалды акылдуу адам куйтулук менен эмес, маселени оң жолго салыш үчүн гана колдонот, деп ачууланат хан. Көңүлү катуу чөккөн хан 3 уулдун бири да хандык тактыма татыктуу эмеспи? Мен эми эл журтумдун бетин кантип карайм деп Сан-Аркоо менен 3 уулун ордуна келет. Кичүү уулу атасын меймандагандан кийин аны сыртка ээрчитип чыгып, алма багын аралап, талааны көздөй бастырат. Алар калың бак ичинен чыгаары менен ажайып бир керемет көрүнүш алардын алдында пайда болот. Не бир кооз түркүн түстүү гүлдөр, аларга кону учуп жүргөн сулуу көпөлөктөр, ызылдап үн салган аарылар, аңкып жыпар жет, ар кай жерде гүлдөрдүн үстүнөн желберип, чачыраган суунун күмүштөй болуп күнгө чагылышканы, андан пайда болгон 7 түстүү күн желесинин кубулушу, гүл талаанын жээгиндеги бак дарактарды тынбай сайраган канаттуулардын сайраны бул жерди жомок дүйнөгө айлантып салыптыр. Ата, бул баягы сиз берген уруктар. Биринчи жылы азыраак болчу, быйыл ушунча жерди ээледи. Эми жакында уруктар бышканда кайра чогултуп баштайм, дейт кенже уулу атасын сүрдүү да, күлүмсүрөгөн да көздөрүнө карап. Көп сөз айтпай ичинен сыймыктанганы жүзүнөн билинип турган атасы, хандык тактыга татыктуу мураскери бар экенин көзү жетип, кенже уулуна абдан ыраазы болгон экен. Атадан 3 уул туулат. Атадан кем уул, атага тең уул, атадан артык уул. Кыргыз макалы.